Бисмилля, машалла. Ассаламу алейкум, жылкы көрмандары, урматтуу катталуучулар, туугандар! Бишкектен Алга деген айылдан Россиядан келген жакшы өспүрүмдөр сатууга чыгып жатат. Ушунун маалыматын сиздерге жеткирейин. Мына, көрүңүздөрчү, узун субагай болгон тайлардын биринен, машалла. Мына, башы кочкор баш болгон. Зака, жашы канча бунун? 1 жаш, а бою канчага барат? Бою 1.50 плюс да, точка 1.50, анан өйдө өзүнө. 1.50 өйдө. Ала бер, 1.50. Тишин бир аз ачсаң болобу бир, если азоо болбосо, бир көрсөтүп коелучу. Эми чоң тайлар кээде көп ишенбей калат. Ача бер, досум. Мына, тиштерин көрүңүздөр, акыркы тиштери жаңы гана теңелиптир. Мына, крупный бойдон, эч бир тиши алмашкан эмес. Машинаны өткөрүп бер, досум. Өзү бир аз азоороо экен. Келгенине канча болуп калды? Бир жума болуп калдыбы? Ооба, бир жума болду. Мына, бир жума болуп калган келгенине. Буту колдору таза, э? Буюрса, таза. Мына, артынан да көрүп коюңуздар, сорлар бөлүнгөн, келишкен тай экен. Досум, бунун эмеси канча болуп калат, баасы? Жакын эле айта турган баа. 190. 190, а сүйлөшүү жолу бар? Бар. Ошондой кармаптыр. Мен жакындан көрсөтүп коеюн буту колдорун. Буту колдорунда кемчиликтери жок, а? Жок. Негизи баягындай шишка болуп же муун сымдары таза. Мына, негизи көрүп жатасыздар, бир аз жетилеп. Хой, бул жаныбар жакшы деле жетекке көнө эле экен. Бир жума болуптур келгенине. Тайды байкап көрүңүздөр. Бишкек шаары, Алга деген айылдан. Тай жакса, экрандагы номерлерге байланышасыздар.